Бүтүп калган домдон сиздерге бир комнаталуу квартираны көрсөтүп берейин. Лифт дагы иштейт, туугандар, бүт баарысы берилген. Үйдүн ичин сиздерге кенен көрсөтүп берейин, караңыздар. Могул азыр биздин квартиранын эшиги. Киргенде эле ушундай бизди холл тосуп алат, туугандар. Бул отопление, газ, бүт баарысы берилген. Холлдун ичин көрдүңүздөр. Жалпы бул 35 метр квадрат. Түз эле киргенде бизде зал. Ушундай дивандары бар, бул жакта шкафтары, караңыздар, кондерлор да коюлган. Бул телевизорду гана алып кетет. Анан кухнядан дагы эми сиздерге көрсөтөлү. Мынакей, кухнянын ичин караңыздар, ушундай кенен болгон. Кухнянын ичине холодильнигин, ошо телевизор менен холодильникти гана алып кетет, калгандары калат, туугандар. Бул жакта мебелдери полный жасалган. Өзүндө ушундай балкону бар, караңыздар. Бул жакта, мынакей, балконду дагы сиздерге көрсөтөйүн. Балкондун сырткы жагын дагы бир көрсөтүп коеюн. Мынакей, күн батыштан чыгат. Түштөн кийин сиздерге күн тийип турат. Могул жак, үстү жак уже ак өргө болуп кетет. Ушул квартира сатыкта, туугандар. Жалпы 10 этаждуу үйдүн жетинчи этажында, 35 метр квадрат. Бул жакта бизде санузел. Бисмилла, мынакей, санузелдин ичи, ваннасы, бүт баарысы коюлган, аристондору бар. Дароо келип жашайсыздар. Отопление, газ берилген. Эгерде кимге кызык болсо, ылдыйга номерларын калтырып коем, чалып, байланышып келип алсаңыздар болот. Баасы, туугандар, 58 000 долларга, сүйлөшүү жолдору бар. Чалыңыздар, сүйлөшөбүз.